Оштун мэри курулуш компаниялары бузган жолду жасап бериши керектигин айтты. Жок, кечирип кой. 300 метр асфальт неужели басалбайт, э? Уят эмеспи? Они миллионы зарабатывают, миллионы, кара, муяктан оңдобойт. Көрдүңбү жолдун акыбалын? Сен өзүң ушул жолду талкаладың. Эми оңдоп кой да. Пайдалан. Шаар башчысы Жеңишбек Токторбаев Курманжан датка көчөсүндөгү рейдтик кыдырууда курулуш компанияларынын жолдорду бузуп жатканын белгиледи. Анын айтымында, көп кабаттуу үйлөрдү куруп жаткан фирмалар коммуникацияларды өткөрүүдө жана оор жүк ташуучу унаалар менен курулуш калдыктарын чыгарууда жолдорду талкалашууда. Мэр пайда таап жаткан компаниялар жалпыга тиешелүү жолду бузуп таштабай, кайра оңдоп берүүгө милдеттүү экенин эскертти. Учурда Аманат Сити Грибоедов көчөсүн өз эсебинен жасап жатат. Ал эми Эко Хаус, Сулайман Групп, Модерн Стиль жана Байкал сыяктуу курулуш компаниялары да бузган жолдорун калыбына келтириши керек.